Бүгүн да ушу Сооронбай Жээнбековго кайрылгым келет. Эми бир жыл мурункудай дос катары эмес, дос катары кайрылбайм, анткени Кудай баарыбызды мындай достордон сактасын, Кудай сактасын. Экс президент катары кайрылат элем. Өмүр бою үй бүлөлүк, авторитардык, кландык режимдерге каршы чыккан адам катары кайрылгым келип атат. Сооронбай Жээнбеков, сен ушу жалаң гана партияны бөлүп, же Айкөл Ала-Тоону бөлгөн жоксуң. Сен элибизди бөлүп атасың. Мен сени атайлап Оштон алып келгем, Кара Кулжадан. Түндүк түштүк болбосун, эл бир болсун деп. Сен элибизге чоң жарака жасап баштадың. Элди бөлүп баштадың. Мына Куран окуганга чейин кирип баштады, көрүп атабыз. Токто. Кеч боло электе токто. Анткени эл деген бул сел. Эл чыдайт. Дагы канчарын чыдарын билбейм. Бирок эл бир күнү ойгонсо, эл селдей болот. Эч ким токтото албайт. Эч ким токтото албайт. Биз аны көргөнбүз. Биз аны көргөнбүз.